Ассалому алейкум, урматтуу жамаат, урматтуу биздин Муз ТВ YouTube каналыбыздын жылкы сүйүүчүлөрү, достор! Бүгүнкү биздин көрсөтүү башталды. Жапалактын Орке айылынан болмокчу, туугандар. Оркеде ушул тору аттын кайманаты Шрам деген аттын үстүнө минип жүргөн Камбар. Достор, Камбардан ат боюнча маалыматты алып берейин мен. Атты тартып көрсөтүүнү баштадык. Камбарбай, ассалому алейкум! Кандай, Камбар, жакшыбы, тынчсыңбы? Камбар, Шрамды минип койдуң, Шрамды миндиң. Шрам деген, туугандар, ат ушул жерде кичине шрамы бар экен, а? Ооба, шрам бар. Ошого Шрам деген каймана атты алыптыр бул ат. Эми, Камбар, бул ат боюнча биздин көрүүчүлөргө маалымат бер. Кандай ат? Бул ат, ака, нак Карабайыр алайдын аты, ака. Алайдын аты. Нак. Таги түгү. Таги түгү. Жашы боюнча 7 жаш, ака. Төрт асый. Төрт асы. Төрт асый. Улагы Жана. Үйүрүнө жооп, ака. Үйүргө коюлуп жүргөн. Үйүргө, улагына полный на жооп, ака. Полный на жооп. Бул ат өзүңө караштуубу? Акелерибиздин аты. Акелериңдин аты. Бирок эч качан уят кылбайт ат, ака. Уят кылбайбы? Любой жерде алып келип чалып көрүп алса деле, үйгө коюп текшерип алса деле. Жаныбар карабайыр экен, а? Нак карабайыр, ата. Алайдан келген экен да. Алайдан келген, ата. Үстүлөрү хам өтө башкача экен, ака. Мына, достор, аттын турушун караңыздар. Турушу эле бир аламат. Аттын ден соолугуна кандай? Буту, колу, жебичтер баары жогу закон. Таптаза. Таптаза, ака. Чуркаштары. Чуркаштарды азыр көрөбүз. Бир көрбөйлү, ояктан келбейсиңби, а? Атырылган Камбардын Шрам деген атын, мынакей, туугандар, биз көрүп турабыз. Азыр баасы айтылат, ушул жерден чаап көрөлү. Үйүр, улак чабылып жүргөн ат экен, достор. Шрам өзү дагы, аркасында шрамы бар экен, жамбаш тарабында, соору тарабында. Жаныбар такшалган ат дейт. Ушул жердеги көрүп билип жүргөндөр айтышты бул ат боюнча дагы маалыматты, ушундай жакшы ат эле деп айтышты, туугандар. Азыр аттын мен жанынан дагы бир көрсөтүп берейин. Камбар, бул аттын боюнун бийиктиги канча? 65 барбы, ака? 65 бар, а? Бар эми, ошол барат. Буроолору кандай, буроосу, жылоолору? Солго, оңго. Мына бул эми аламанда эле чабылган да, туурабы? Торпокто чабылган. Торпокто чабылган ат. Мына, достор, аттын күчтүүсү, торусу чыкты. Оозу жумшакпы? Орто, ака. Орто. Жештери, ден соолугу кандай? Жештери, мына моюндары бар жок ат. Законный ат да, кыскасы. Законный ат, а? Келип чаап көрүп, үйүр пүйүрүн көрүп, анан туусанат. Жооштугучу? Жооштуктары хам зор, ака. Жооштуктары жакшы. Зор, ака, бар жогу. Мына, туугандар, аттын туяктары, аттын аркасы, мына өзүңүздөр көрүп тургандай. Бул аттын ээси, акең канча деп атат эми, Камбар? Баасын канча дейт? Бул баасын 5000 доллар. 5000 доллар деди. Жакшы ат, жакшы пул го. Эми ат өнөрү менен балант, улаа күчтүү экен да бул аттын. Кичине болсо деле өнөр, дух керек, керек. Эми келип, реальный клиенттер болсо, келип чаап көрүп алсын. Чаап көрүп алсын, а? Чаап, үйүр пүйүрүн көрүп, текшерип. Мына, достор, тору Шрам кимге жакты, достор, комментарий жазабыз. 5000 доллар деди. 5000 доллар. Кеми болот, а? Болот. Дагы бир чаап койчу, өткөрө, өткөрө чаап койчу. Мына, туугандар, Шрамдын чуркашы өзүңүздөр көргөндөй. Жактыбы, комментарий жазыңыздар, достор. Камбардын Шрамы чыкты. Андыктан алдыда мен баардык ушул атка караштуу даректерди жазып койдум, аттын ээсинин номерин коюп койдум, туугандар. Сиздер сураңыздар, ат кандай экен. Баасы айтылган баадан сөзсүз кеми болот. Көрүңүздөр атты, ат жаккан болсо, сиздердин класс. Анда акеңин базарын берсин анда, Камбар, а? Мына, туугандар, көрүшкөнгө чейин, достор, тынч болуңуздар. Ар бирибиз ушундай ат мингенге насип этсин, амандашканга чейин.